Мына жерге снаряд түшкөн, ошол секирип, бетон болгон үчүн бу жер тешик неме кирип кеткен эмес да, ушундай кайра секирип, осколкалары чачыраган. Мынакачы, мына блокторду тешкен, могу дарбазаларды, айнектерди, баарыга тийген да. Ошондо как раз Мадина, сиңдиси, апасы үчөө ошол жерге качып келе жаткан болгон. Үйүнөнчү келатканда ушуну снаряддын осколкалары тийген. Биягында Мадина болуп, Мадинага көбүрөөк тийген дагы, мына жагында апасынын путуна, кийин сиңдисине тийген. Кийин беркини көтөрө албай апасы менен берки сиңдисини бияктан октор, немелер жаап аткандан кийин беркисин, кызын куткарышка кайра могу үйгө карап качкан да. Нарбы эжечи, Мадинанын апасы ошол жака качып кеткен. Кийин бияктан кошунабыз Тажыбаева келаткан экен. Келсе, Мадина жаткан экен бул жердечи. Кийин могу жактан бир машина келе жаткан экен, ошону чакырып, экөөлөп машинага салып, кийин больницага алып барышкан. Мадина ошол жерге жыгылган, ошол Мадинанын кандары да. Ошо биз ошол күнү качып кеткенбиз. 2 күн ошо бейишканада болуп, кийин келсек, уже катып калыптыр. Кайра кайра жуусак да, кетпей атат бул жерчи. Ушу неме болуп калган окшойт. Ушу дарбазаларды тешип, могу айнектерди тешип, ушул жерде Мадина жаткан болгон да. Сиздерге алдын ала айтылды беле? Бизге алдын ала айтылган жок. Үйдө атамдар болгон, баардыгы болгон. Баткенде уже атыш башталыптыр деген маалда, анан биз да жөнөйбүз деп атканда, уже буяка ок жаай баштаган да, снаряддар түшө баштаган. Ошо качып, атамдар менен биргеликте кеткенбиз. Барбы, дарбазаны тешкенде, кара, ушунчалык күчтүү экен. Даже мына листти тешкен да, листти тешкенче күчтүү экен да булчу. Үйгө кирип алып отура албаптыр да, уже үйгө да бомба түшүп кетеби деп, анан кайра чыгыптыр да, ушул жерге келиптир да. Ушул жерге келген маалда могу жерге түшүп калган да моментчи. Ошолорго капал болуп калган да. Жөн эле октор жаап аткан. Ушул жерге келгенде момент экөө бирдей болуп калган да. Бирдей туш келип калган, ошонун немеси түшкөн. Маекте бечара балам душ кылды эле. Ону жакында бүтүрдү эле. Мына эли жутам, мына душум эмне болду деп келип атат. Бир жакшы 180 000 кетирип ушуну бүтүр деди. Улам насип кылбады. Өрттөп кетти. Чалым иштейт, балам оң бекер отурбайын деп кыш менен суукта бечара балам суук, ошондой бечара дыр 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 кылат, пыр пыр кылат, ушу гыр гыр кылат, ошону бүтүр деди. Мен ого оокат кылып берем. Барып тамак кылып, продукт кылып келип берем. Камбузу бар, мына ушу жигили кызмат кыл деди. Ташыйт ушу машина. Кал кылды да бизди. Үйүңүздө буюмдарды көтөрүп кетиптир? Ооба, көтөрүп төшөктөрүбүздү мына үйүндө ошол күнү бир күн мурун жайып. Үйдүн ичи үч жыттан атат. Өрттөп күйүш берген. Соо калган нерселерди ушул жака бөлүп коюшуптур. Солдаттардан бул неме окшойт, а? Корейский. Ооба, ошо милициялар айдап жүргөндөн окшойт. А, мына номери да калыптыр. 03 650 АББ дейт. Үйүбүздү сагындык, ошентип түшүп келдик. Олар ой койгула десем, бой жийинибизге малга окшоп. Үйүбүзгө карап аттана бердик да. Ошентип анан түшүп келдик. Келсек, көңүлүбүз өлдү. Ушу жаман болдук, шалдырап эле, бут колдорубуздун жаны кетип. Бүгүн сал өзүбүзгө келдик. Мына эл журт жардам берип, өкмөттөн, анан чоңдор Бишкектен бери келген экен. Анан үй салып беребиз деди, бир сентябрга чейин бүтүрүп беребиз десе, анан көңүлүбүз жай болуп, өзүбүзгө келип калдык. Көп дүнүйө таразан эмеспизби, энди үй жай кылдык да, келин алабыз, мисалы, жакшы ниеттер бар. Сиздер өтө сабырдуу эл экенсиздер. Мына ушунча болсо деле баардыгы жөн эле айтып берип атат: ушундай болду, мындай болду, отурабыз деп элечи.